Бисмиллахи рахмани рахим. Достор, ассалому алейкум, ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр. Мынакей, Базар Коргон, Жоон айылындабыз. Нурбек балбан, Нурбек саяпкердин үйүнө келдим. Бүгүн чыгарылышта кандай ат чыгат, азыр баарын сурап берем. Каналдан алыстабай, лайктан басып, ушу каналга катталып кетиңиздер. Бул жакта Нурбек досум дагы бир күчтүү аты менен сиздерди тааныштырам деп турат. Нурбек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, кел, досум. Келдик. Кандайсың, тынчсыңбы? Жакшы, шүгүр, досум, рахмат. Жакшы. Тойлор болуп атат анан. Той, досум. Жакшы. Бул күчтүү аттын маалыматын берели, көрүүчүлөргө тааныштырайлы, досум. Ооба, досум. Кандай ат? Көрүүчүлөргө биринчи очередь ассалам алейкум баарына. Кыргыз элин, Өзбекстан, Тажикстан, Казакстанга баарына. Досум, бул ат боюнча айтсак, досум, аттын жашы боюнча 5 жаш, досум. 5 жаш. Ооба, эки асый. 5 жаш. Көккө жазга, кудай кааласа, жазга 3 асый болот, досум. 6 жаш болот. 6 жаш болот деген, а? Ооба. Жаныбар. Аттын бою, досум, бою уровеньде, евро уровеньде 1.58 чыкты, досум. 1.58 евро уровеньге. Ооба, метрде 60 чыгып атат, досум. 60тан ашык чыгып кетти. Уровеньде 58, досум. Жакшы. Жерде ат экен да, кашкасы дагы бар экен кичине. Ооба. Бул кайсыл жердин аты, досум? Бул өзүбүздүн Жалал Абадтын аты, досум. Жалал Абад болсо, Жалал Абад кулунан Жалал Абадтын аты экен, досум. Аттын улагын, досум, мен өзүм көргөн эмесмин дагы, немеям кылган эмесмин, бирок ишеничтүү акелер менен алдым, досум. Ишеничтүү адамдардан келди. Ооба, ишеничтүү адамдардан улагына 100% жоо менен алдым. Возвраты менен, досум. Азыр бирок ат суу элек окшойт, а? Жок, өтө семиз, досум. Ошо да? Ооба, өтө семиз. Мага келгенине бир жумадан ашты, ошо бир жумадан бери кичине-кичине минип, азырактан тааныштырып коюп атабыз. Бу, досум, канча күндө даяр болуп, мындай сууп калат? Досум, кудай кааласа, жакшы бастырып, мындай көңүл буруп караган адам болсо, бир 25 күндө болуп калат, досум. Бир айда ары бери. Жакшы. Жакшы карап неме кылса. Бул аттын тону, досум, таптаза, ат ден соолугу өтө жакшы, ат өтө катуу семиз, өзү көргөндөр деле мындай караса болот, досум. Ооба, семиз экен. Ат өзүбүздүн эле жылкыларданбы, кыргыз жылкысыбы? Чисто өзүбүздүн таза кыргыз жылкы, досум. Кыргыз жылкынын чоңу экен да? Күчтүү айтты, досум. Жыйын аттын балдары депчи. Мына сен дагы атта жүрөсүң, кимден ат алышты, кандай ат алышты уже билип деле калдың да. Ооба, досум. Кудай кааласа, ат уят кылбайт, досум. Атты ушу кошунамай сата берем, досум. Ана. Ат уят кылбайт, досум. Ат себеби, досум, тизгин менен барат, досум. Немеси жок. Жаныбар. Оозун тумшукту караңыздар, эй. Тизгин менен барат, досум. Машалла, мына. Ат семиз экен, көп кыйнабайбыз. Эми чабып көргөн болбойт эми, а? Жок, өтө семиз, досум. Эми көп эле кыйнап бергени эми алигиндай эмес, досум. Эми келип көргөн адам деле билет, досум, ат өтө семиз. Нурбек досум, жылоосу жылоо экен, а? Ооба, аттын, досум, жылоолору анан алигиндай кыйын, өпкөсү жок эмес, досум. Бирок жүгүргөндө, улак ачканда өтө катуу качат деди эгеси. Бүлүктө. Мен чабып көрө элекмин, досум. Себеби чабып көргөнү боло элек азырчы. Ат өтө катуу семиз, досум. Мына карагандаргачы. Атты узактан айландырып көрсөтөйүн. Урматтуу көрүүчүлөр, мына Нурбектен мындай жерде кашка палбан ат чыкты. Боюн айтты, бою дагы өтө чоң экен. Өтө жоон, досум. Жалада, кудай кааласа, любой чоң жыйында турат, досум. Турат деген, а? Жылоосу дагы өтө жакшы экен. Тизгин менен турат мынча. Аттын табагы табактарын көрсөтөйүн. Буту колу таптаза, досум. Моюну, көкүрөгү, буттары таза экен. Тебеленген жери байкалбайт. Ооба, сыйрган жери жок, досум, кудай кааласа. Арткы буту. Үстүлөр өтө ток. Сал алигин tutат. Мына сал неме кылат. Жат адамды ылгайт экен. Арт жагынан чаткаяктарын да көрүңүздөр. Мына буттары, бардык мүчөсү толук көрүнүп турат. Нурбек досумдун номерин экранга коюп койдум. Чаласыздар, сурап, кеңири соода кыласыздар. Мына кыргыз жылкынын чоңу, кыргыз жылкынын зору десек деле болот. Мына ишеничтүү адамдардан келиптир, маалыматын берди. Нурбек. Болду. Досум, бул баасын канчага коесуң? Баасын, досум, мен эми алып сатам го, досум, билесиң аны. Мен, досум, ошо алганыма карап эле сатам, досум. Пайда чыкса бересиң. Мен, досум, буну 400 000 сомго коем, досум. Түшүп берем. Кеми дагы болот, э? Түшүп берем. Бирок кудай кааласа, любой жыйынга жооп. Ат уят кылбайт. Мына, достор, демек жаңы чабар балабы, мастер балабы, коркпой алып чыга берет. Просто ушу 25 күн убактын ажыратып, суутуп коет атты, болду. Бир гана иши калды деген да. Ооба, ошо суутуп коюш керек. Багуусу келген, досум, нак кулакка чейин жеткен ат. Көрүнүп турат. Нурбек менен сүйлөшө бересиңер бул жагын. Колдон келишинче маалыматын бердик, калганы телефондо сүйлөшүп, кенен кандай болот, баарын айтат дагы. 400 000 кеми бар дедің, а, досум, а? 400 000 кеми бар, досум, ушу. Кандай баа коюлду, жазып калтырыңыздар. Палбандар алыпчы, досум, ушу ат менен бир сезондо ушул аттын өзүн актатса болот да. Чын эле бир топто катты туруп айланып, бир эки ашып кетсе эле, аттын ценасы башка болот. Чынында, азыр көрүп атасыздар, кыргыз жылкынын чоңу өтө талап күч болуп атат. Адрес Базар Коргондо. Нурбек досум, соодаңы берсин. Рахмат, досум, сенден да Алла ыраазы болсун, досум. Рахмат. Ушундай аттарды алып, элге тартуулап келатасың. Мындан мурунку атың эмне болду, досум? Ал дагы ушундай чоң ат эле. Алам өзүбүздө калды, досум, ушу Нокенде калды. Нокенде калды. Мен Жалал Абадка саттым эле, Жалал Абадтан нокендик балдар алыптыр. 50-тин баласы деп чыкты беле? Небереси. 50-тин небереси деп. Осмонтардан чыккан 50-тин небереси. Мына, достор, ушундай маалымат болду. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Муну дагы ушу өзүбүздүкүлөр алып калсын, досум. Бул жагы мына көрүнүп турат, бул жагы Алладан. Эң керектүүсү ушу соодада береке болсун.